Айта бер. IMDb'нин версиясы боюнча топ 5 фильмди угадывать эт. «Побег из Шоушенка». Ооба, туура, ал биринчи орунда турат. «Список Шиндлера». Жок, ал бул списокто жок. «Восьмая миля». Ал дагы жок бул списокто. Жокпу? «Бойцовский клуб». «Бойцовский клуб» бар, ал төртүнчү орунда турат. «Изгой». «Изгой» жок. «Форест Гамп». «Форест Гамп» бар, бирок ал бешинчи орунда турат. Ну, пятерка, да? Пятерка, Короче, да. Я мен таптым. Пятое место, четвертое, Мгм. «Бойцовский клуб», первое эме. «Побег из «Побег из Шоушенка». Эме, «Темный рыцарь». Ооба, ал экинчи орунда турат. «Темный рыцарь». И «Темный рыцарь» дагы бир части, э? Жок, ал бул списокто жок. Я третье место, да, должен отгадать? Ошол калды. Намек берип койчу бир. Ну, подсказка. Анда неме, сон жөнүндө. А, «Начало».